Бисмилла. Эчмекти, биринчи эчмекти салабыз, анан уже тердикти үстүнө, опа, опа, оп, салабыз. Тердиктин үстүнө эрди салып, басма эл менен катуу тартыш керек. Анан жүгөндү кийгизип, атка уже минсе болот. Менин атым Олеся, кыргызча Асель. Атымды мамам берди мага. Мен 16да жаштамын, 17ге чыгам августта. Мен метискамын. Азыр мамам менен Токмокто ак бешимдин жанында жашайбыз. 5 жаштан бери айылда тайэнемдикинде жашадым мен. Ошол жактан кыргызчаны сүйлөшкөнү үйрөндүм. Кандай аттарды токуш керек, мени таята үйрөндү. Кичинекей кезимде аттарды, жылкыларды жакшы көрүп, 10 ай мурун менин биринчи мышыктыруучум мени таап. Олеся, токто, азыр кругка чейин ристет бар, тетиги бурчка чейинчи. Артка кайрылып, могу түз чыгат го, түздүн ортосунан уже кентрге өтө бер, э. Азыр Нурлан байкеникинде иштеп атам, тайларды ат чабышка даярдап. Күнүгө работаны беребиз, ипподромго келип бастырып, сначала токуйбуз аттарды, тарабыз, келип шаговканы кылып, рысьты, анан кентрди, работаны беребиз аттарга, ат чабышка дайындап. Жок, нормально эле, уже привычно да, эчтеке оорубайт. Просто мындай усталость бар да, мындай келесиң үйгө, тажаттыз, амый, эй, чарчап келесиң да, анан эрте туруп, обратно конюшняга келип, аттарды тарап, токуп, обратно ипподромго келип, работаны берип, чарчайсың да, болду, андай нормально эле. Ай, мама! Мамам айтып атат, мине кой деп, дочам. А папам урушуп атат, коркуп атат, жыгылсам деп, бирдеме сындырам деп. А мен все равно минип атам да аттарды. Белинди, колумду сындырып, страх бар да. Храбрость дейт. Мындай, потому что аттар постоянно жыгылсаң, корксоң, уже минбейсиң да жакшы эле. Мындай характер керек да, чтобы кармаганда мындай эй деп, эй, эй, опа, опа. Жакшы эле, балдар эчтеке айтпайт, кыздарга да. Только мындай эле ат чабыштан урушат да, кач, кач деп жолдон. А так уважать этет да, уважение бар. Наоборот, мындай карайт да, карагылачы деп, кыз атты минип атат. Гладкий чыгайын деген да, гладкий чапканда жокей болуп, жакшы жокей болом буюрса. Чемпион болсом жакшы болмок. Мамам, папам сразу айтат да, доча молодец деп. Жакшы көрөм мына аттарды, блин, желаниясы бар да гладкийге чыкканда. Менин атым Асель.